Бирок тизгинди кое бербей койгонуңар чатак экен. Кое бериш керек, атты нары бери чабыш керек эле. Туугандар, туруп тургула, эй. Эй, акелар, биздин атыбыз Нурланбек. Өзүбүз Сарташтан болобуз, Алайдын кулунубуз. Биз Садыр Жапаровдун штабын жетектеп, Алай районун карап атабыз. Ошого, туугандар, сиздерден суранып, сиздердин колдооңуздарга муктаж болуп, ушул спортсмендердин алдынан өтүп коелу, улакчылардын, чабандестердин алдынан өтүп коелу деп келдик. Ошо баардык алыс жакындан келген, ат арытып, жер карытып, кадам шилтеп келген кадамыңыздарга Алла ыраазы болсун. Рахмат. Таза кимиңиздер кыйын болсоңуздар, насип кылган алиги кыйын эмес, насиби утат, бир туугандар. Ошого эч качан бир ынтымакты сактап, жакшы улак кылып бериңиздер, оюнду кызытып. Анан Садыр Жапаровду колдоп бериңиздер. Колдойбузбу? Э, сөз Мурашкада туруп туруңуз. Ассаламу алейкум. Алай жергеси, үкөлөрүм, акелерим, ушу улакты урматтап келгениңерге Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Алла таалама чексиз мактоолор болсун. Алла таалам баарыбызга күч кубат, ушундай ынтымак берсин. Бүгүнкү улактын негизги максаты Алай элинин, чоң Алай, кичик Алайдын ынтымагы, иншалла. Ошол ынтымак үчүн улак берилип атат. Бул жерде Ырыскелди менен Мухаммед ушу силерден бата алайлы деп, Алайдын ынтымагы үчүн ушул улак болуп жатат. Анан келечекте, иншалла, азыр мына микрофон жок экен, эми көбүрөөк сүйлөй дедик эле, үнүбүз жетпей калат экен, кечиресиздер. Көлдүк айылына куш келипсиздер. Буюрса, биз могу келечекте 10-январда Садыр Нуркожоевичти колдоп, Алай, чоң Алай эли колдоп, биримдикте колдоп, ушул кишини шайлап алайлы. Биринчи нерсе. Экинчи нерсе, Маматалиев Абдурахман акабыздын баласы, Жогорку Кеңештин депутаты, мына Алайдын жаштарына мына тулпарды мингизип атабыз, иншалла. Ушул бала өсө берсин. Ушул баланын келечекте Аллахым ооматын берсин. Ушул бала мына азыркы Садыр Нуркожоевичторго салымдарды кошуп келатат жана ушу келечекте Алай жергесине жаштардын атынан ар дайым иштеп, ар дайым жаштарды көтөргөнгө дайыммын деп, өзү Бишкектен жол артып келди. Ушу баланы колдоп, ушу балага бир бата берип коелу, туугандар, а. Аллахым колдосун. Амин. Амин, туугандар. Мына Мурас ушул чыган балдарды колдоп, ат мингизип, ушундай бир ниет максатта биздин ушул Алайдан бир кыйын жигиттер илгертеден эле чыгып келген. Дагы да мына Кудай кааласа, келечек муундун ушул ишеничтүү балдары үчүн Марлен. Алла ыраазы болсун, укам, ушундай даражаңды жогору кылып, ака укаларың менен ушундай ынтымакта болуп, Алайдын намын көтөргүлө ушу Кыргызстанда. Келечекте барып Алайдан дагы ушу Алайдан болсун. Башчы чыксын. Амин. Э, Алай күчө. Шарга кирет. Шарга кирет. Шарга кирет. Мен карайм, мен карайм. Ошолорго бир жалынан эле бир ашып коюп, бара бергиле. Ога бара бергиле, ога чейин. Биз ошолорду кутуруп коюп, анан алып барабыз улакты. Алып барып таштап, анан кийин сорунуп баштайбыз. Нурлан. Уккулачы. Бияктарга. Э, биз азыр мына бир үчөөнү эле жалынан бирден ашырып коебуз, болду. Анан сорун башталат анан кийин. Барып мен өзүм таштайм ошол жака. Сен өзүңдү. Таштайм, анан өз жака торпок коебуз. Болду. Эки сөз берип коелу. Кыска сүйлөп койсун. Убакыт тар. Ассаламу алейкум, урматтуу алайлык туугандар. Силер менен ушул Ушундай да, Нурлан, ушундай да бере берели, мына коюп бере берели. Рахмат ушу уюштуруучуларга, ушу силерге баарыңыздарга чоң рахмат. Барбы? Мен ушу Бишкектен депутат болсом дагы, бирок ар дайым жүрөгүм менен, элим менен, сиздер мененмин. Сиздерге гана кызмат кылам, Кудайым буюрса. Молодец. Кел, молодец. Э, токтогула. Мына улак берип аткан эки балага дуа берейли. Ырыскелди менен Мухаммеддин өмүрү узун болсун. Амин. Алла Таала берген өмүрүнө береке берсин. Амин. Эки дүйнө бактылуу болсун. Алганы менен кошо карып, кошо арысын. Аркасынан тооктой мөмө жөжөлөсүн, өрүктөй мөмөлөсүн. Ар дайым элдин алкышында жүргөн жана Кыргызстанды эмес, Кыргызстанды дүйнө жүзүнө тааныткан жигиттерден болсун. Ата энесин эч качан жер каратпасын, бул дүйнөдө да, акыретте да бактылуу болсун. Амин. Эми баягыда бири бирин ашыкташып кел. Чабан десе. Тургула, чабан десе. Кел, бас бар бергиле. Кел, кам. Чабан десе, ылдыя, давай. Жардам берем, жардам берем. Жардам бербегиле, эч ким жардам бербегиле. Бара бергиле. Чабан десе. Ояка, ояка. Айда, болбосо бербе. Ооба, чабан десе, ылдый жөнөгөндө уракчы. Ылдый жөнөгөндө. Жок, чабан ана машина, чабан десе, ылдый кеткиле мына. Чабан десе. Үйлөрдүн жанына барам мен. Чабан десе, ылдый. Бала, чудагыле. Кел, кел, Жылгыла, жылгыла. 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 Чабан десе, баарын жылгыла. Кел, соп берели. Чабан десе, жылгыла, ана салабы. Жогорку Кеңештин депутаты Мамыталиевке Аз салат, өз улак ашырып атат. Өз салат. Чабан десе, жылгыла, бара, барын. Кет, баргыла. Кеткиле. Чабан десе, өз алып таштай. Талашпагыла. Талашпагыла. Киши кайда? Тур ана. Бара, тур, тур дейм. Ана кыз тур деп атам. Тур. Бара, чабан десе, нар жылгыла. Чабан десе, Мына баладан башкасы барып жылгыла. Мына калсын. Жылгыла. Жылгыла. Райыман калсын, болду. Барып жылгыла. Аксакал, жылы. Кел, бергиле. Бер. Жылгыла. Өзүң бер. Жылгыла, жылгыла. Жүрбасаңар бербейбиз деп атат. Жылдыга кеткиле, чабан десе, жүрбасаңар бербейбиз. Бара, чабан десе, жылгыла, мына мейман күтүп калды, жылгыла. Кел, жылгыла, өз алдыра. Тургула. Бара, чабан десе, таштайт, ана кыйыныңарды көрөм. Дилек, жүз, жүрбө атам. Жыла, бара, чабан десе. Качтыга жардам берели. Жогорку Кеңештин депутаты Марлен Маматалиевке алайлыктар ак боз ат мингизип, улак ашырып беришти.